ал эми бүгүн өлкө башчысы жалал абад май иштетүүчү заводу жчксына барды май иштетүүчү завод көп жылдан бери токтоп турган эки миң жыйырма биринчи жылдын күзүндө ишкананы оңдоо жана калыбына келтирүү иштери башталган үстүбүздөгү жылдын март айынан сентябрга чейин тогуз жүз тонна суу май өндүрүлгөн бүгүнкү күндө завод өзүнүн кубаттуулугунун кырк пайызын гана колдонот ошондой эле компания пахтаны кайра иштетүүчү заводду ишке киргизүүнү пландап жатат өз кезегинде президент өсүмдүк майынын өндүрүүдө жергиликтүү сырьену колдонуу заводту модернизациялоо жана өндүрүлгөн продукциянын сапатын жогорулатуу маселесине өзгөчө көңүл бурду мамлекет башчысы май иштетүүчү завод жогорку экспорттук потенциалга ээ экенин белгилеп тийиштүү мамлекеттик органдарга компаниянын өкүлдөрүнө ишкананын иши жана аны модернизациялоо маселесинде жардам көрсөтүү тапшырмасын берди